Ассаламу алейкум, Белек жаңылыктарынын көрүүчүлөрү! Бүгүн мынау Старый Толчокто, Тоголок Молдо көчөсү менен, адреси кандай эле? Эталон Строй. Эталон Стройго, могу контейнердин канчанчы? Б 15-контейнер. Б 15-ге келдик. Азыр сиздер менен мынау строительный материалдар менен таанышалы. Азыр мулардын бааларын билип бергенге аракет кылалы. Баалар астында баары жазылып турат. Мына мындай потолочный плинтустар экен. Потолочный плинтустары могу эме, размерлери канча ушулар? 150? Узуну 2 метр. Узун. Ширинасы 11-12 сантиметр. Мына, узуну 2 метр, мына ширинасы 10-15 метр. Ооба. Мынау 150 сомдон башталат экен булардыкы. 120 сомдон 300 сомго чейин. 120 сомдон үч 20 сомдон. 120 сомдо, туурабы? 20 сомдон. 20 сомдон. А 20 сом кандай? Ал 20 сомдон кандай? Ичте ичкеле. А, ичкелерби? Азыр мынау 20 сомдон канчага чейин дедиң? 300 сомго чейин. 300 сомго чейин. Мына мындай плинтустар бар экен. Потолоктардын, пластик потолоктор. Мына, потолочный плинтустар. Так, анан жанагы 20 сомдук мына. Мына. Мына, 20 сомдук плинтустар бар экен, мынакей. Эки половой плинтустар. Булар эмнелер могулар? Булар подложка, ламинаттын астына салынат. А, ламинаттын астына салына турган ушуларбы? Ооба. Ушулар квадрат метри канча анан? Канча сомдон? 5,5 квадраты 250 сомдон пятеркасы, тройкасы 350дөн, 10 квадраттыр. Мына, үчөө тең ошондойбу? Бул теплый полдуку. Мына, кызылы теплый полдуку. Ал 330 сомдон. Квадрат метри канча? Сегиз, мына, сегиз. Сегиз төрт дейт. Мына, квадрат метри, мына момундайлар бар экен мына. Мына половой плинтустар. Мына, половой плинтустардын түрлөрү бар экен бул жерде. 50 сомдон, 2,5 метр. 50 сомдон, 2,5 метри 50 сомдон экен. Дагы канча сомдугу бар бул жерде? Булар бүт 50 сомдуктар. Ар жак жагында, биягында 60 сом, 100 сомдуктар бар. 2 сомдон коробка. Мына булар эмнелер могулар? Булар кафельный болоттору. Кафельный. Кафельный, внутренний, наружный деп. Мыналары половой короптор. Короптор 200 сомдон. Мына, кафельный. 270. Мына, кафельный эмелерим ушулар экен. Мына, бааларын ушул жигит айтып атат мына. Могу ичиндеги пластик потолок тартыңыз. Эми пластик потолоктор ошо канча метрден канча метрге чейинкилери бар булардын? 3 метрден 4 метрге чейин. Үч, 3,5, төрт болот. Мына, үч, 3,5, төрт дейт. Мына мындай цветтер бар экен, мына мондай цветтер экен. Баалары канча болот эми ушулардын? Баалары 3 метровойлар 100 сомдон. 4 метровойлар 130дан. А үч жарымдар 120дан. Мына, баалары ушундай экен, 120 сомдон эмеге. 100 сомдон. 100 сомдон, 100 сомдон канчага чейин? 140ка чейин бар. 140ка чейин. Мына, потолочный мондай плинтустар бар экен. Мына, мондай цветтер, ар кандай цветтер болот экен, мынакей. Жөлөнүп турган. Мына, анда мына жөлөнүп турган плинтустан тарталы. Пластик. Пластиктер бар. Мына, пластиктери, мына мындай пластиктер. Мына, 3 метровойлар 100 сомдон. Мына, 3 метровойлор 100 сомдон экен. Мына. Так, дагы кайсы строительный материалга дагы эмнелер керек эле? Ламинаттар бар. Ошо ламинаттарын көрсөтүп койчу, ошонун бааларын айтып туруп. Мына, жөлөнүп турат, мына жак жагындагы. Мына мындай ламинат. Мына, ламинат, муну эмнеге колдонот? Половой ламинаттар полго. А, полго колдонот. Мына, половой ламинаттар экен. Булар Булар? 07, 08 деп бөлүнөт толщинасы. 07лери 290дон, 300дөн. 08дери 350дөн, 360тан. Квадратный метр менен сатылат. Булардын калыңдыгы канча болот экен? Ошо 0,7 миллиметр. 0,7 миллиметрликтер. Мына. 08, 07 болуп бөлүнөт. Мына, ушундай экен. Эми, жигит, телефонуңду, атыңды айтып койбойсуңбу? Телефон номерим 999 40 00 83. Мына. Атым Бек. Эталон Стройдо ушу Алтынбекке келет экенсиңер. Мына, Бек. Мынабысы В 15. Мына, могу В 15 деген тартып атабыз азыр. Мына, ушул контейнер. Мына, половой, мына, широкий плинтустар, булар 90 сомдуктар. Мына, 90 сомдук плинтустар мынандай экен, широкий половой плинтустар бар экен, мынакей. Мынакей. Булардын размери канча, ушу половойлордун, могу сырттагынын размери? Булар квадрат менен сатылат. А, квадрат метр мененби? Ооба, узуну 1,38, ширинасы 19, 0,19. Баалары канча ушулардын? Баалары ошо 290дон өйдө көздө. 290дон өйдө, квадраты 290дон өйдө, э? Ооба, квадратный метри. Мына мындай түрлөрү бар экен, мына половой. Буларды көргөзөбүз. Мынакей. А булар, мына кооз толгондор, булар дагы ошо половойго кетип атабы? Ооба, булар да половой. Мынакей. А булардын ценалары канча болот эми? Булардын ценалары 800дөн метр квадраты. Метр квадрат, э? Ооба. Бунун бирөөсү канча метр квадрат болот? Булардын үч штугу 1 квадрат жатат, монда үч штугучу. А, үч штугу 1 квадрат метр, э? Мына мондай түрлөрү бар экен. Мына половой. Булардын толщинасы 0,9, 1 сантиметр, 1ге 1 ошондой. 0,9, 1 сантиметрге чейин экен калыңдыгы. Мына ушундайлар. Мына азыр строй двордо, эми эталондо жүрөбүз. Строй базар. Эталон строй деген рынок. Мына мондай. Эталон строй деген базардын ичиндебиз. Азыр бул жигиттики мына В15 дегенде ушундай половой эмелер бар экен, ушулардын баарын Мына сайдингдер бар. тартып жүрөбүз. Кандай? Үйдүн Сайдингдики? сыртына эткен. А, мынау сырттагы да, э, бул, э? Сыртына. Ортосуна эмне коюлат ушунун ортосуна? Ортосуна этине пенопласт, пенофлекс коюшат, алар бизде жок. А, пенопласт, пенолекс ортого коюп, э? Анан ушуну эми, ушунун канча гарантия болот экен? Ушуга канча экен? Булар Көп койсо айтып атат? 15 жылга чейин турат, чыдайт. А, мына 10 жыл, 15 жылга чейин мына сырттын үйлөрүн мына эметкендер. Мына сырттын үйүнө экен. Үйдүн сыртына. Ооба, мына ютубка кетет да. Белек жаңылыктары дегенден. Мына азыр мынау В6 деген эмеге Эталон келди, строй базары. Эталон стройдун базарына В6 деген ким, атың ким эле? Мурат. Мураттын эмесине келдик. Азыр мына Мураттын жана потолок эмени, стеналардын ортолоруна кое тургандарын пена, үйдүн сыртына утепление, пенолекс деген. Размери кандай ушулардын размери? 120га 60тан үч толщина, оптовый баасы 100 сомдон. Оптовый баасы Бул 100 сомдон. Ротбанк кетет. Казакстандын Ротбанкы. Мына Казакстандын 320 сомдон опту. Анан кийин утепление термо деген, шумоизоляция деген бар. Бул болсо шумоизоляция, булар 750дөн оптовый баасы. А мына Урса дегендер 15, 600 сомдон болот, оптовый баасы 600дөн. Могу эмелерди Анан айтып койчу. кийин бул профиль направляющий перегородочный, профилдер 60 сомдон башталат, штугу метри 20 сомдон. Гипсокартон, смесь, шпаклевка, мелочевка полностью оптом и в рознице. Полностью ошол жерде бар. Зонтиктер, пеноплекс, серпянкалар, мына пеноплекстер, саптар, ичине профилдер, шуруп, мелочевка. Мелочевка эмне керек болсо, ушулар бар. Жана профанастил деген ушу сендеби? Кандай дейсиз? Профанастил деп атып эле. Профнастилби? Ие. Профнастилдер жок, бизде эмес. Профнастилдер сыртта болот. Ушулар бар дагы. Шпаклевка норма, профиль, эковер, базальт, сазальт профилдер, эковерлер. Стеновой. Болду, өчүрүп калдым. Стеновой есть это? Мына, туугандар, мына ушундай. Стеновой. Есть перегородка. Мына В6 дегендин эмесинин ичинде ушундай товарлар бар экен. Если эметсеңер, ушул балага звонить этип сурасаңар болот экен. Азыр эми жанагы заказ берген профанастил деген, ошону иштеп таап берейин. Так, мына мындай. Мына ушул баланын телефону. Мына Эталон строй дегени. Мына ушул баланын визиткасы экен. Мынакей телефону. Ушу телефонун көрүп, ушул бала менен звонить этип. Одна сторона у тебя. Мурат деген бала экен. Да. А, 45. Тогда 45 квадратов. Мына. У вас такой большой, что ли? Эле мына 122,5 дейт, гипсокартон. Ценасы канча деди? 270. 270 сом экен потолочный гипсокартондор. Мына мынандай. Этап. Машина эмес да, бул неме жок, будан вообще жана сиз мына техника неме кылгандай кылып атасыз. Эталон стройдо жүрөбүз азыр. Мына монда Бул болбойт. В6 деген мына гипс картондор. 60 сомдон метри и 210 сомдон. Метри 160 сом, 200. 200 сом. Өз 210 сом. Туура айтылганы кандай айтылат? Проф настил. Профнастил, мына профнастил деген, баасы ушундай экен. Мына жана заказ берген профнастилдердин баалары ушундай деп айтышат. Да, мына Киргизия көчөсүнө чыктык. Жанагы жер Тоголок молдо менен келгенде Эталон стройдун Киргизия жак бетинде мына Сатпас деген магазин. Мунун ичинде майда чүйдө эмелер бар экен. Булардын баарын бааларын эметпей эле, мына Сарпаш деген Киргизияда көчөсүндө, мына Миң түркүн дегенин жанында экен. Мына монда строительный базар. Азыр биз ушул строительный базардын жыгач жагына кирип көрөлү. Азыр жана заказ берип аткандар профнастилдин баасын уктуңар. Эми балкаларды, эмелердин бааларын сурап бергенге аракет кылалы. Кандай кылып айтайын? Мына азыр биз мына бул эшик терезелерге келдик. Азыр ушул жерден кимде, аты ким эле? Жаныбек. Жаныбек деген жигиттин мына сатып аткан эмелерине келдик. Азыр мына ценаларын, мынау канча сом Бул турат? эми 6000. Мынау 6000 сом, э? Эми сатылыш эмес да, базардын баасы да, түшкөн түшүп беребиз. Мынакей. Ылдыйлатып билебиз. Тигилер 3000ден, 2000ден, 1,8ден ар кандай. Мына. Наркылар болсо 2,5дан. Ар кандай 2000, 1,8, 2,5, 2000, аякта 1000 сомдуктар бар. Мына телефонун айтып койсоң, эми сага звонок кыла берсин. Бул же болсо терезелер бар, пластик, ар кандай 3000, жыгачтары 1000 сом дегендей. Мына пластиктер булар, э? Пластик терезелери, жыгач жыгач терезелер 1000 сомдон, тигилери 1000 сомдон, 3000ден, 2,5, 2000ден, ар кандай размерлерине жараша болот да. Мына мондай эми телефонуңду айтып койсоң. 702 41 41 04. Мына ушул жигитке чалып, если бул эшик терезелер керек болсо, ушул жигитке чалып сүйлөсөңөр болот экен. Мына мындай терезелер. Жыгач терезелер бар, ар кандай 1000 сомдон 1,5га чейин, состояниясына жараша ар кандай. 1000 сомдон 1,5га чейин, э? Эшиктердин размерлерине жараша. Жыгач эшиктери ушундай 2000, 3000ге чейин. Мына 2000, 3000 дейт жыгач эшиктер. Мондай туалет, ванналардын эшиктери бар 1000 сомдон. Алар 1000 сомдон, э? Айнектүүлөрү 1000 сомдон, спальныйлар 2000ден, ар кандай. Мына ошентип бул саткан жердин бир эле жерине кирдик азыр. Эми мындан ары жактан жыгач саткан базарга кирип чыгалы. Могул 18дик, э? Метрдин узундугу канча бул? 6 да. 6. Если үстү болгондо канча сомдон болуп калат бул? 650 сом. 650 сом. А куб менен канча болуп калат? Менен 13 000 болот. 13 000 болот, э? А жана могулар канчалыктар? Мынабу? Монусу 20. А, мына ортоңкусу 20бы, э? А мунун үстү канча болуп калат эми? 750 сом болуп калат. 720, 750. 6 метрлик, э? Тил 6да. Баары тең 6данбы, э? Мынабулар, э, жана 12. 12, 450 сом, 430 сом болуп калат. 430 сом, 450 сомго чейин, э? 12ликтер булар, э? 560 сом, 15. 15 деген, э? Бул 12лик. Ошондо мунун туурасы бияк жагы төрттүк, бештиктер да, э? Ооба, 48 да. Мынакей. Эми көбүрөөк алса, 12,5дан деле берилет. 12,5дан, э? Бул 6 метрликтер. Мына. Мына жыгачтын баалары ушундай болуп атыптыр. Мына булар балкалар экен. Рейкалар канча болот атия, рейкалар? Кайсы размер? Могу кайсы, ондукторбу? Иә. Бул ондуктар канча болот ушулар? 6 метр булар дагы, э? 420 сом, 400 сом да. А мынау рейкаларчы? Бул 25 сомдон, бешке төрт деген керек. А, бешке төрттүктөр 25 сомдон экен. Бешке төрттүктөр 25 сом. Могуларчы? Бешке үчтөр канча ошол? Бешке үч деген 20 сом. Мына бешке үч 20 сомдон экен. Рейкалар булар. Алтыга үч деген бар. Ал канча ошо алтыга үчтүктөр? Алтыга үч деген мынау да. Онун 22, 23 сом. 22, 23 сомдон, э? Мынау 18 сом, үчкө төрт деген могун төрт. Морекиби? Үчкө төрт деген. Үчкө төрт, э, булар 18 сомдон экен. Үчкө төрттөр 18 сом. Калганы беш, үч, төрт. Мына беш үчтүктөр экен булар. Мына ушундай рейкалардын баалары ушундай. Балкалардын баалары кимдей. А могун тартпа кет. А, 15ке үчтүктөр, э? Ушунун баасы канча, 15ке үчтүктөр? Бул 250 сом. 250 сом, канча метрлик? Төрттө. 4 метрликтер, э? Мына 4 метр. 150 сом, 160 сом, ондук. А, мына ондуктар 150, 160 сомдон экен. Булар дагы төрттүктөрбү? 4 метр. 4 метрликтер экен булар дагы. 6 метри ондуктугу 250 болуп калат да, где то 250, 230 сом. 250, 230 сом мына 6 метрлигиң, э? А, мына ондуктар, мынау 6 метрлик ошондой баада болот экен. Болду. А. Ай. Мына мында жыгач базарында жүрөбүз. Так, мунун ичинде монда мебельный цех бар экен. Азыр мебельный цехти ремонт да кылып беришет экен. Мягкой мебель дейт. Ошондо телефондору 0775 31 31 31 дейт. 0505 ошол эле телефон менен экен. Анан 0702 31 08 30 деген, 0770 31 08 30 ушул телефон менен эле. Мына мындай мебельный цех деп жазып коюшуптур. Мына ичин азыр көрөлү. Ичинде азыр баштаса эле экен жумуштары. Мына. Мындай. Мына. ЛДСБ дейт онда. 1850 сом дейт. Мына бир үстүгү 1850 сом экен. ДСП экен бул. Мебель жасай турганда ушул ДСПлар менен жасашат экен. Мына мебельный цех ушундай экен. Ушунун ичине эле жасап, мебель жасап беришет экен. Мебелдерди ремонт кылып беришет экен. Мына ушул телефонго чалсаңыздар болот экен.